Biz azır Panfilov rayonunun Frunze ayılı hükümetinin Sarıgo aymağında turabız. Bu jaqa bıyıl 500 gektar jerge paxta sevilgen. Şu oblısı oyunca mınday çoğun ayantka birinci jolu paxta egilüydü. Bir ayday murun jino işleri baştalgan. Gününü 150 adam paxta çoğultuğa çıgat. Bir günde kança kilogramdan terip jatasızlar? Bir günde endi abitke doğur 30-40 teramız. Abitten keginem öşünde terip oşum 80 bolat da geç geçe. Yani kişine hazır bana üşü kurup koyan kıyım bol vata tergani. Atak ter vata az küçümüz yetkendik. Азыркы тапта комбайн чаап кеткенден калып калган пахта булалары терилүүдө. Техника жетишсиздигинен уламда көбү кол менен жыйналган. Талапка ылайык суукка калтырбай чогултуп алуу зарыл, бирок бул жолу пландагыдан кеч калууда. 15 күн аралыгында жыйым иштери толук соңуна чыгат. Негизи мына чүйрөндө пахтаны биз эксперимент кылып эгип отканыбызга 3 жыл болду. Buğa çeyin, Isıgata, Kemin, Jayıl, Moskva rayonlarında ekilgen biz azıraq talalarda. Bu yılki planımızda egin tolların gine ettik. Ayta ketip jönerse biz klimattık şart paxta östürüşkö en sonun jaraydı. Paxta östürgende da paxtanda sorttor var, erte pışkanı var, geç pışkanı var. Ana bizge öndürüşkö gerektüü en gerektüü sortun ekip östür aldık da tüşündürlügü dağı en jakşı oldu. Мына бул бир сабакта 25 жана андан жогору чанак байлаган болсо, демек кипахтан түшүмү жакшы деп эсептелинет. Быйыл биринчи жолу өстүрүлүп жаткандыктан жана негизгиси кунарсыз жерге өздөштүрүлгөндүктөн биз азыр санап көрдүк. Бир сабакта бул жолду бир 15-тен 20га чейинки чанак бар экен. Негизи бул жерде бир гектарынан 60 центнерге чейин түшүм алууга мүмкүнчүлүк бар, бирок быйыл 40-50 центнердин тегерегинде жыйналып жатыптыр. Türkiye'den alıp gelinen sorttor bolçu, negizgisi buğa çeyinki eksperiment kalanız Türkiye'den alıp gelinen bolçu, bu yılki ekken sorttuz Kıtay. Kıtay 44, 65 degen şunun nomerleri var. Oşol. Bunun sorttu janağı valaknonun bulanın uzunluğu anan kalınlığına jarışa bolatdı. 4-cü tip dep koyot, 33 mm'den uzun bolat. Bu giyinki öndürüşke dağı layıktı bolatdı. Klasterini, proyekti, paktanı toluk, kayra iştetti oyunca планыбызды ишке ашырып келе жатабыз. Буга чейин иштечү, мына жип чыгарчу, материал жасачу фабрикаларды курганбыз. Эми ошолорго сырьевой база катары пахтаны өзүбүз өстүрүп атабыз. Оштон жалаптан да сатып келе жатканбыз. Эми мына кийинки пландарыбызды өзүбүз өстүрөбүз. Жалпы аянтыбыз бул жерге 10000 гектарга пахта эгишибиз керек. Пахта сууну көп талап кылган өсүмдүк. Бул асынын жетилиши жана көлөмү өз учурундагы сугаттан көз каранды. Скважина курдук, скважиналарды суугаруунун ар кайсы ыкмаларын колдонуп жатабыз да. Тамчылатуу, жамгырлатуу, мындай ачык сугат боюнча иштерди жүргүзүп жатабыз. Андан кийин биз деген бул технологияларды караганыбыз, биз Кытайдын технологиясын көрдүк, түрктөрдүн технологиясын, өзбектердин технологиясын да. Азыркы бул талаада эгилген Кытайдын технологиясы 66 сантиметрге 2 сап кетет, 10 сантиметр ортосунда да. 10 сантиметрдин ортосунда суугаруу шланг кетет да. Ошол шланг аркылуу биз суу беребиз. Суу менен кошо азык заттардын баарын комплекстүү түрдө бергенге берип жаттык да бизчи. Азык заттарды ар бир өсүмдүк өзүнүн азык затты керектелет. Бул НПК деп коет, азот, фосфор, калий. Ошону сууга эртип туруп, бияктан 100-100 тамырына бергенге шарт түзүп аттык. Андан кийин биз 30 гектарга органикалык пахта дагы эбеттебиз. Экинчи биздин багытыбыз органикалык пахтага өтүү да. Органикалык пахтаны айыл чарба министрлигинин органикалык департаменти менен келишим түзүп, алардын технология схемасы менен иштедик да. Быйылкы жылы Кудай буйруса органикалык пахтаны алдык. Ошондой эле курт кумурска зыянкечтерге каршы бир жылда 2 ирет дарыланат. Жер семирткичти жетиштүү көлөмдө берүү да маанилүү. Бул сыяктуу өздөштүрүү ыкмаларынын быйылкы натыйжасы жаман эмес. Президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Нурэли Алымбаев келечекте пахта талаасы дагы кеңейтилерин белгиледи. Пахта өндүрүү мына Чүй текстиль транс ишканасы тарабынан Чүй облусунда быйыл эгилип 500 гектарга эгилген пахта бул эксперименталдык иретте эгилип, буга чейин дагы 3 жыл бою бул башка райондордо Чүйдүн бул күнчыгыш аймактарында эгилсе, мына Панфилов районунда быйыл 2022 жылы ушул 500
гектар аянтта пахта эгилип, ушул жактагы шарттары ыңгайлуу болуп, пахтаны мына азыр көрүп атасыңар, түшүмүн жыйноо иши жүрүп жатат. Эми мындан ары ушул ишти, бул пахтаны өндүрүүнү аянтын көбөйтүү боюнча иш жүргүзмөкчүбүз. Бул ишкана тарабынан дагы булардагы кызыктар аянтын дагы бир 3000-5000 гектарга чейин жеткизели деген ниеттери бар. Эми ошол үстүндө бүгүнкү күндө иш жүргүзүлүп атат. Аба ырайы, суук же болбосо жаан-чачын күндөрү терилген пахталар бул жак алып келинип, биринчи кургатылат. Андан соң мынакей көрүп турганыңыздардай жалбырагынан бөлүнүп, тазаланат. Андан кийин каптарга салынып, кампага киргизилет. Жана бул жактан токмоктогу жеп ирүүчү ишканага жөнөтүлөт. Бул ичиндеги жана чийитиндеги дана эгинде кийинки этаптарда переработка болуп, бул ичинен жумурт деп коет жана май, пахта майы чыгат. Андан жанагы эзилген жумуртунан ошондон малдарга жанагындай корм болуп, ошо жем катары кетет. Бир күндө бир тоннадан ашык пахталар терилет. Ошентип чийкизатты өндүрүүдөн даяр өнүмдү алганга чейинки айлампа эми толук ишке кирмекчи. Таарак айтканда, ата мекендик ишкана өздөрү өстүргөн пахтадан жогорку сапаттагы жип кездем өндүрүп, андан алынган кийим кечелерди экспорттоого чейинки өндүрүш циклин түз алды. Нурайым Бешиналиева, Жумабай Исманалиев, СТВ.